Так, бул жер суу тазалоочу станция. Так, курулганына 50 жыл болуптур. 50 жылдан бери ошол бойдон турат да. Быйыл буюрса толук капиталдык ремонттун өткөрөбүз, ичин, сыртын полностью. Мына карачы, мына 50 жылдан бери мына үстүндө, эмесинде, чатырындагы эметесиңер, макулбу? Ооба, мягкий кровля менен. Ооба, мягкий кровля кыласыңбы же эметесиңерби? Жок, мягкий кровля эле кылабыз. Анда мояк бир аз суу акпай турган кылыш керек да, монча келсинчи. Ооба, өстүрөсүңөр бери азырчы, макулбу? Бул жакта. 50 жылдан бери турат, иә. Мынаны калтырып кое бересиңби? Калтырып кой. Нормально эле. Ооба. Мына. Олар кафелдер, жаңы кафелдерди коюш керек. Мына жака чыгара. Жаңы алып келдик, азыр көрөбүз. Иә. Жаңы алып келдик азыр. Жаңы кафелди кругом. Мына кафелдерди жаңы полностью полностью уголдор менен, анан мыналар да жаңылайт. Ооба. Трубалар да бүтүп калды. Могуларды потолокторун краскалап, могуларды баарын краскалап, мына көрдүңбү? Иә, краскалайсың. Алып таштайбыз, кереги жок. Иштеген, иштеген, азыр иштебейт. Союз мезгилинде курулган да. Союз мезгилинде, 76-жылы курулган да. 50 жыл. 50 жыл болду, ровно 50 жыл болду. Мына карачы. Мыналарды да алмаштырган. Ооба, могулардын баарын эметесиңер, оңдойсуңар. Могуларын оңдойсуңар. Могу полный потолокторду Тазалап туруп. Ооба, бир сыйра кырып, тазалап, полный краскалаш керек. Полный краскалаш керек мынакей. Могулар да көрдүңүзбү, мынакей? Уже көчө баштапты. Полный шпатель менен кырыш керек. Ооба, шпатель менен кырып, бир сыйра неме кылып, баягы обессоливать этип туруп. Ооба. Жанагы бетоноконтакт бар, бетоноконтакт. Ооба. Могулардын баарын бир сыйра кырып, мына көрдүңбү, темирлерди заң баса баштапты полностью. Могу жерди оңдойсуң. Мынаны алабыз, мында алып. Жаңы. Жаңы кафель басабыз. Ооба. Могуларда жаңы кафель басат, полный. От и до. Иә. Мыналарды обсыпка кылабыз. Ооба. Эч нерсе калтырбайын деп атат. Анан болушунча светлый тон берейин деп атат. Ооба. Жарык кылыпчы. Аппак кылып бер. Аппак, либо бежевый бер. Бежевый да жакшы. Ооба, жарык болот да, мына көк цвет зачем? Мыналарды кырып. Эй, карачы. Мыналарды алмаштырабыз. Ооба. Мынадан канча, 10 штук беле? Мына канча эле? 20. 20, мына 20 штук бар, мына затворлордон. Формовать. Бир эле поступлениясы 20. Выходы бар. Могулар турбайбы, Талант? Могу көрдүңбү, ржавчина, полный шкур эмет, шпатель менен тазалап, шкурка менен тазалаш керек да, заңын чыгартып, анан краскалаш керек. Анан грунтовка бериш керек. Анан грунтовка берип краскалайбыз. Ооба. Ошондо да турат да бир 20. Ооба, ошондо да 20 да турат. Ай. Мына карачы могуларды. Иә. Мыналардын кереги жок экен. Жок, могу трубаны кара мына. Ооба. Полный чирип атат уже. Полный шкурт этесиң. Буну чё? Шкурт эткенде болгарка менен бар го, болгарка. Болгарканын өзүнүн наждагы бар. Болгарка менен кырыш керек да, ручной болбойт. Ооба. Монун ичине да кафель басасыңбы? Ооба, булар да кафель басат. О, кафель бас. Эй. Тетини көрдүңбү мынакей? Эй. Мына трубалардан. Освещение койгула. Ооба. Сөзсүз. Дневное освещение койгула да, могулардын баардыгын эме ручной болбойт, болгарка менен. Болгарка менен алып, өзүнүн наждагы болот. Ооба. Жана шкур эте турганча. Кара, могу жактарын оңдош, карачы. Полный от и до. Ооба, дубалдардан бери могуларды көчүрүп аласың, караба, болбой калды, көчүрүп аласың. Могу эменичи, светлый тон бериш керек, светлый. Либо ак, либо бежевый. Караң, мынау оранжевый, темный зачем? Анан могу эмелер, темирлердин баардыгынчы Тазалап. Тазалап туруп эме бергиле, жанагындай. Азыр свет, азыр жаңы свет чыгып атат го мынабу. Неме, антрацит. Антрацит бергиле, макулбу? Темно серый. Ооба, темно серый антрацит бергиле. Жетпей. Могу жерлеринде карап, мынау эскирип полный, карачы. Ай. Полностью тазалап, эмени берип, карачы, мына. Могу кара, мына. Ошол бойдон калып кеткен мына, карачы, мына. Полный кафелдерин берип, мен ремонттон кийин өзүм келип текшерем, түшүндүңбү? От души кылгыла, от души. Тим эле сверкать этип турсун. Мына карачы, бүт эски, кара. 50 жыл болуптур да. 50 жыл. Пол сырттарын да оңдойбуз, э? Ооба, ичи, сырты, мына сооружениялардын, технологияларын полностью. Бардыгын. Ооба. Так, сага ошондо канча убакыт кетет? Где то бир марттын аягына чейин бүтүшүбүз керек да, себеби марттан кийин уже токтото албай калабыз. Баягы суу потребность болуп калат да адамдардачы. Ошон үчүн токтото албай калабыз. Ошон үчүн мартта мына 3 ай. Значит, январь, февраль, март. 1-апрель күнү ачабыз. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Усиленно иштейсиңер, балдарды көбүрөөк таштайсыңар. Все, сүйлөштүк. Ооба. Могулар иштебей калыптыр да. Ооба. Уже забиваться этип бүттү да булар, э? Карачы. Я. Ошолорду бүт баарын тазалап, восстановить этип, анан үстүнөн баягы сетка кармап туруш керек. Ооба. Мындай сетка. Ошолорду Полный монун ичин алып тазалайсың да. Ичин арытып, жеп, тазалап, жууп, тазалап, анан кайрадан тизип чыгабыз мыналарды. 45 градус угол менен тизилген да. Ошондой болуп туруп тизип чыгабыз. Полный булар тазалап, иштерин жууп, тазалап, арчып, могу жакта кафелдерди коюп, могулардын бүт баарын краскалап, анан могу красканы алмаштырып кой, ошо эме антрацитке. Антрацит менен, э? Могу жакта да иштебей калыптыр да уже, э? Булар толуп бүттү да. Заявление болуп калды, э? Заявление болуп калган да. Толуп калды да бул, э? Бул иштейт. Э. Азыр биз мына фильтр неме кылган үчүн бул жак көбөйүп кетти да. Көтөрүлүп Көтөрүлүп кетти. Азыр ачсак, бул түшүп кетет. Жок, дег айтам, Жок, дег айтам да уже. Ичин тазалаш Тол керек. толуп бүтүптүр, караң, караң. Буну Көрүнүп турбайбы? алдында неме бар, люктар бар. Люктан кирип туруп эле тазалап чыгабыз. Жок, мына жактарды дагы мына Үстүнөн үстүнөн эле напор менен жууп. Караң, могуларды да оңдойсуңар, мояктарды оңдойсуңар. Мына караң, бүт старый, бүт баары капитальный ремонт. Капитальный, мощнейший кылып оңдойсуңар, красивый болсун. Сиз канча жыл болду иштегениңизге, аке? 35 болду водоканалда. 35, а? Ай, совсем жарабай калган. Могул жерде татынай кылып оңдойсуң, түшүндүңбү? Ай, азыр көрдүңбү, мынаны суу саркып, мына агып атат да, ушундай бир караш керек. Мына көрдүңбү, мына астыларына? Булардын түбүндөгү неме трубалар чириген. Буларды алмаштырабыз. Ооба. Карачы, мына чирип, уже эч нерсе азыр темири чирип калыптыр. Мына карачы. Мына акыбал, кара мына. Я. Акыбалычы? Ай. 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 Полный ремонт болот да. Бул жакта кылабыз. Полный ремонт, полный, буквально смысле полный. Кара, чирип кетиптир, я. Кара, ким талант? Тетек көрдүңбү, талант? Мына карачы. Мына кара, тетегин кара. Берип аласыңыз сиз. Бергесеңиз. Караң, уже баскан невозможно болуп калыптыр. Полный лист алмаштырасыңар. Могулардын баарын кырып тазалайсыңар. Эчте баарын жаңы койгула. Я. Чирип калгандарды алмаштырып, Полный алмаштырылат, түшүндүңбү? Кара, буяка уже сиз баспаганыңызга бир 50 жыл болуп калыптыр. Акыркы жолу качан кирдиңиз эле? Мен күндө эле кирем. Жок, могул жерге. Мына лист алып келип койгон элек, алмаштырабыз деп. А, давайте тезирээк эметкиле. Муну кичине ачып эле койбойсузбу, ооба? Кичине ачып койсоңуз, кичине освежение эметип, кичине мындай свежий воздух кирип, вентиляция болуп турсун. Сырость бар да, бирок Листтерди алып келип пропускать койгон этип элек. атпайбы суучу. Үстүнөн ага берет. Үйгө кетип калбасын листтер. Я. Кетпей. Жок. Эскилиги жетти деме. Наркы биринчи блок 50 жыл болуптур, буга 35 жыл болуптур. Эй, мына караң, мына ачың эшикти, мына жака алып коеюн. Эй, мына мына буягы уже жок жол, карачы, чирип кетиптир. Ай, атаң көр, ай, атаны кокуй, ай. Мамлекетти вообще карабай коюшкан да, мамлекетти карабай коюшкан. Карачы, мына, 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 кара, уже чирип калыптыр. Могу үстүлөрүн кара, мына, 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 карачы, чирип, ирип, чирип, эчтеме жок калыптыр да. Талант, түшүндүңбү? Полностью могулардын баарын текшерем, могулардын баарын. Карачы, мына, уже эчтеме калбай, лист жок мынакей, полный. Могу жер освещение койгула, дневной освещение коюп, тетияктан эметкендей болуп, ооба, вентиляция койгула. Кара, полный тазалагыла, полностью. Бул Озгурдагы суу тазалоочу станция. Бул өзү эки бөлүктөн турат. Мына жакта биринчи бөлүгү 1976-жылы курулган экен, ага толук 50 жыл болуптур. А могул жагы 1992-жылы курулган экен, бул жагына 20, ой, 34 жыл болуптур, аябай эскилиги жеткен. Буюрса, быйыл 3 ай, 4 айдын ичинде толук капитальный ремонттон өткөрөбүз, толук бойдон. Мына азыр көрдүңөр го, ичи ирип чирип, уже жанагы аварийный болуп калган да. Ошону полностью быйыл, кудай кааласа, мынакей январь, февраль, март, апрелдин бир 15ине чейин толук бойдон ичи сыртын эмете ремонтун бүтүрөбүз. Акча каражаты даяр, уже эртеңден баштап жумушту башташат балдар. Эртең менен келип эле кечки чейин уктап эле кете бербеңиз да, ооба, ушуларды жасаш керек. Могулардын полный бактарды формовка кылат, түшүндүңөрбү? Ушундай кафель алып келдиңерби? Бул эме эмеспи, чоң эмеспи же? Жок, жакшы эле. Кайра ушулар жакшы экен. Мына трехслойный полировка экен. Эмеси, бети. Анан сууга туруштук бере тургандар ушулар. Өзүбүз бирсине карап туруп, анан качествосуна карап. Карагыла, жанагындай начар болуп калбасын. Өзү негизи могу основасы ак болсо, прочный болот да. Макулбу? Карагыла, карачы, могуларды кичине формовка кылып, жайырдап, сонун кылып коюш керек да. 80% суу ушул жактан ичет. Жакшы эмес. Апрелдин 15и акыркы срок, түшүндүңүзбү? 15-апрелге чейин толук бүтүрүшүңүз керек. Анан могу зданиялардын сырттарына бир сыйра оңдойсуңар, макулбу? Могуларын краскалап, оңдоп, бир сыйра карап, могулар, карап, көчүп жарабай калыптыр, бүт баардыгын карайсыңар, полностью тазалап. Бул эмне болгон здание? Бул лаборатория, административный здание. Азыр иштейби? Азыр жок, азыр иштебейт. Бул жакты дагы азыр полностью ремонт кылып, анан современный немедеги талапка ылайыктуу лаборатория кылып. Давайте оңдо. Мына жакты бүтүрүп туруп, бияка. Биякты, аякты бүтүрүп туруп, биякты өтөсүң, макулбу? Мына карачы, мына уже кулайын деп калыптыр, кара, мына могул жерин оңдойсуңар, түшүндүңүзбү? Могул жердин үстүн оңдоп, же болбосо могу балконду алып эле коюш керек. Бул мурдагы старомодный да, мурда ушундай мода болчу. Мону алып эле салыш керек. Тетиги бирөөнүн башына түшсө, эме болот. Кара, тетиги турбаң жок, слифиң. Ошол жерден суу тамчылап агып, мына жерге түшкөндө, мына карачы, мына ошол жерден крышадан түшкөн суу маяка түшөт дагы, анан чачырап, могулар баары өлгөн да. Абдан начар. Так, сиз ушул жерде келип жатышыңыз керек, түшүндүңүзбү? Эртеңден баштап, ремонттон баштап, январь, февраль, март, апрелдин 15ине ушул жерде жатасыз сиз, түшүндүңүзбү? Полностью 3,5 айдын ичинде бүтүрүп, ичи сыртын бүтүрүш керек. Акча даяр, акча даяр, сразу ишти баштагыла, макулбу? Жана азыр биз кирдик го мына ичине, ушу полностью освещение койгула, полный ичин краскалагыла, вентиляция койгула. Анан могу жанагы эмелер совсем жарабай калыптыр, жанагы. Полностью капитальный. Капитальный ремонт. Тропинканы. Тропинканы, макулбу? Давайте тездеткиле, все.